Кыргыз-Кытай чекарасында жер силкинди. Тумандан улам чекарадан өтүп кеткен 3 кыргызстандык Өзбекстандан кармалды. Москвага 150 доллар менен учуп барып келүүгө жол ачылды. Алдыңкы мүнөттөрдө ушул жана башка жаңылыктар менен түз эфирде таныша аласыздар. Кызматыңыздарда мен Асели Бусурманкул кызы саламатсыздарбы. Кыргыз-Кытай чекарасында жер силкинди. Сейсмология институтунун берген маалыматына ылайык, кече түнкү саат 23:06 чамасында Кыргызстан менен Кытай эл республикасынын чекарасынын аймагында очогунда 3 балга жеткен жер титирөө катталган. Бул тууралуу өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады. Жер титирөө Ош облусунун Алай районундагы Нур айылында 2 балга чейин сезилген. Жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор болгон жок. Алабука районунда жоголгон 3 кыргызстандык тумандан улам Өзбекстандын аймагына өтүп кетишип, коңшу өлкөнүн чек арачылары тарабынан кармалышкан. Бул тууралуу Кыргызстандын мамлекеттик чек ара кызматынан билдиришти. Мекеменин маалыматы боюнча учурда кыргызстандыктар Чусу райондук ички иштер башкармалыгында кармалып турушат. Ден соолуктары канаттандырарлык. Кыргызстан менен Өзбекстандын чек арачыларынын ортосундагы сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө өзбек тарап кармалган жарандарды жакынкы убактарда өткөрүп берүүнү убадалаган. Буга чейин дайынсыз жоголгон 3 жаранды издөөгө көмөктөшүү өтүнүчү кыргыз чек арачылары өзбек кесиптештеринен жардам сурашкан. Жыйынтыгында 11 декабрда жоголгон жарандар чек араны мыйзамсыз кесип өткөндүгү үчүн кармалгандыктары белгилүү болгон. Бүгүн Кыргызстандын Орусиядагы элчилигинде кыргыз товарларынын көргөзмөсү өтөт. Бул тууралуу элчилик билдирди. Маалыматка ылайык, Москва шаарында өтө турган көргөзмөгө эт азыктары, кургатылган мөмө жемиштер жана консервалаган азыктар коюлат. Мындай чоң көргөзмө алгачкы жолу өтөт. Иш-чара кыргыз товарларын Евразиялык экономикалык биримдиктин алкагына жайылтуу максатында уюштурулуп жатат. Аны Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги менен кыргыз ишканаларынын ал жактагы өкүлчүлүктөрү уюштурууда деп кабарланды. Элчиликтин маалыматынан. Республикалык СПИД борбору АИФ инфекциясын аныктоочу экспресс-тест системасын алуу үчүн тендер жарыялады. Бул туурасында мамлекеттик сатып алуулар боюнча порталда маалымдалды. Маалыматтан тендердин баасы 2 миллион 640 миң сом пландаштырылган. Тендерге арыздарды кабыл алуунун акыркы мөөнөтү 22 декабрда аяктайт. Бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун маалыматына ылайык, Кыргызстанда 8100 киши СПИДке чалдыккан. Бирок СПИД борборунун жетекчиси Улан Кадырбековдун айтымында Кыргызстанда 6554 АИФ жугузган. Коомдук жайларда бейбаштык кылгандарга жаза каталданды. Мурун административдик кодекске ылайык эл көп жүргөн жайда сөгүнүп, башкаларды мазактаган сөздөрдү колдонгондорго айыппул 100 сом болсо, эми анын баасы 3000 сомду түздү. Мыйзам долбоору Жогорку Кеңеште 3 окуудан өтүп, президенттин кароосуна жиберилди. Колдоо тапса, көп кабаттуу үйлөрдүн короолорунда ичимдик ичип, ырдагандар да айып акчага жыгылат. Көзөмөлдө жагы кандай болот? Гүзара Бакаеванын материалында. Бейбаштыктын чегинен чыкканы эл өкүлдөрүнүн талкуусуна түштү. Анткени коомдук жайда сөгүнүп, ичимдик ичкендер мамлекеттин кадыр баркына доо кетирип жатышат. Өкүндүргөнү көпчүлүгү жашы жетелек улан кыздар. Адепке сыйбаган сөздөрдү колдонуп, ичимдик ичип, эч кимди көзгө илбейт дешет депутаттар. Коомдук жайларда мурун көчө, парк, жана скверлер болсо, биз үтүр ошо жерге жаңы термин киргиздик. Бул көп кабаттуу үйлөрдүн короолорунда киргизип. Күндүз болобу, түн болобу, бүгүнкү күндө ошондой бир өнөкөт пайда болгондо короолордо отуруп алып, арак, спирт ичимдиктерди ичип, ырдап, коомдук тартипти бузганда айып пулу 100 сом, 200 сом болчу, ошон үчүн андай көбөйүп барат. Бүгүн анын айып пулу 1,5 миңден 2 миңге чейин болуп барат. Ал жерде 5 күндүк административдик арест бар, коомдук жумуштар, иштерге тартуу боюнча кирген. Мыйзам долбоору Жогорку Кеңеште 3 окуудан өтүп президенттин кароосуна жиберилди. Эгер колдоо тапса, бейбаштык кылгандар 1000 сомдон 5000 сомго чейин айып акча төлөшөт. Бул сумма буга чейин 100 сомдон 300 сомго чейин төлөнүп, көпчүлүк үчүн жеңил болчу. Эгерде коомдук тартипти бузуп атса, буга чейин эле ал укугу бар болчу. Ошол укукту милиция өзү деле барып эле ошого реакция жүргүзөт. Андан тышкары биз жаранды коом болоткубуз келсек, биз ошондой көрүнүштү көрсөк, милицияны чакырып, кошо ошол жерге күбө болуп туруп протоколду толтурууга биз жардам беришибиз керек.
Бейбаштык кылгандардын саны өлкө боюнча быйыл 10% көйгөн. Арасына ичимдик ичип, сөгүнүп, эс алуучу жайларда өзүн көрсөткөн эр уулдарды кошкондо. Өзгөртүү киргизилип жаткан мыйзам долбооруна ылайык, эми жашы жете элек балдардын ата-энелери да айыпка жыгылат. Эгер уул кыздары бейбаштык беренеси менен кармалса, анда алар төлөөчү сумманын көлөмү 3000 сомду түзөт. Правонарушение по статье. Оңдук жайларда ичимдик ичип, ырдап, өзүн көрсөткөндөр көбөйүүдө. Милиция кызматкерлери тарабынан эскертүү берилип, чара көрүлгөнү менен жыйынтык аз. Ошондуктан бул мыйзамга өзгөртүү киргизүү менен жаштардын арасында маданияттуулукту жөндөп алууга ишеним бар. Анткени 11 айдын ичинде өлкө боюнча мас абалында бейбаштык кылгандар 13000ге жеткен. Административдик кодекске ылайык жалпы 4 беренеге өзгөртүү кирүүдө. Алар 364-чү майда бейбаштык, 365-чи өндүрүштө алкоголдук ичимдиктерди ичүү беренеси, ал эми 366-чы беренеге ылайык коомдук жайларда баңги заттарды колдонуп, адамдык беделди булгап, мас болгондорду ооздуктоо каралган. Акыркы 367-чи беренеде жашы жетпегендердин жоосунсуз иштери үчүн алардын ата-энелерин айып акчага жыгуу көрсөтүлгөн. Детсадтан, мектептен ошондой тарбия үйрөтүп башташыбыз керек. Баары бир 10-15 жыл өтөт го толук тартипке түшкөнчө. Конечно, кыргыз жаштарынын ыймандуу болуп урунгудай уялып улууларды сезип, айрыкча эркек балдар көчөдө турсаң жаман сөздөрүн сөгүнүшөт да, жанында отурганды туура сезбейт да. Ошондо аябай жан болуп кетем да өзүм жиречи. Эмне уже ушунчалык жетип калдык депчи. Коомдук жайда өзүн маданияттуу алып жүрүү ар бир адамдын милдети. Сөгүнүп, мазактап, ичимдик ичүүдө адатка сыйбайт. Өкүндүргөнү өзүн көрсөтүп, деңгээлин ачыктагандар учурда көнүмүш көрүнүшкө айланды. Бул үчүн көпчүлүк түйшүк тартып, капаланбайт. Анткени үй бүлөдө ата-эненин тарбиясы төмөндөп, бейбаштык баланын канына сиңип барат дешет коомчулук. Гүлзара Бакаева, Жээнбек Сагыналиев, Ынтымак, Бишкек. Москва Бишкек авиа каттамынын баасы $69.70 турат. Бул тууралуу Air Manas компаниясы билдирди. 20-декабрда биринчи жолу Манас Аба майданынан Жуковск аэропортуна уча баштайт. Кыргызстандык авиакомпания жумасына 7 жолу аталган каттамды аткарууга укугуна ээ. Бишкек Москва авиа каттамы боюнча билет баасы $79.99 болот. Ал эми Москва Бишкек каттамынын наркы $69.07 бааланды. Ошентип Москва учуп барып кайра Бишкекке келүү $150 түзөт деп жазылат маалыматта. Шашылыш билдирүү 17-декабрдан 19-декабрга чейин көпчүлүк аймактарда мезгил менен жаан-жаап, карга айланышы күтүлөт. Зындарга жана бактарга суу кар жабышат. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги эскерткенде, унаа жолдор тайгак жана тоңголок болуп, тоолуу аймактарда кар күрткөсү күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 17-22 метрге жетиши мүмкүн. Мындай туруксуз аба ырайы унаа, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жана кышкы жайыттарды малды кармоону кыйындатат. Сиздер кабарлардын түшкү чыгарылышына күбө болдуңуздар. Ушул жана башка жаңылыктарды биздин Ынтымак Чекит КЖ сайтынан дагы кайталап көрсөңүздөр болот. Биздин сайт кыргыз, орус, өзбек тилдеринде маалыматтар менен жаңыланып турат. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.